Бұл мәселені мен КТР-дің абдан жақсы баяндамасы ішкен. Ал жерде ақыр күндері көрсетті, шол документ ешқандай келген жоқ, расми түрді деп, ал жерде КТР бойынша мен осы жерде түшінікті болдым аға. Еми, КНьюз сайтына 6 февраль 2017 жылы саат 10:00-де Элим Карпбеков интервью берет. С целью узнать, действительно ли были выданы документы, представленные председателем ГКНБ А. Сегизбаем в Джоркинеш, наши сотрудники сделали запрос в Белиз, откуда пришел ответ с подтверждением выдачи указанных документов от юридической компании. Илимбек Сизгесро, кайсы сотрудниктер Белизге запрос берген? Егерде бар болсо документтер, ошону сиз көрсөтө аласызбы? Урматтуу Бактер Гешеч, бизде мыйзам боюнча ар бир журналист өзү маалымат таркатып атканда аны иликтөөгө өзүнүн ошо эки чоо жайын, чын калпын иликтөө укуктуу. Ошонун негизинде бизде Канат Канеметов деген журналистибиз ушул Белиз боюнча маалыматтарды чагылдырган болчу. Ал жигит ошону чагылдырып атып, биз бир юридикалык компаниянын атынан ушу Белизге жөнөттүк. Ушундай кагаздар келди деп бизге кагаздарды алып келген. Мен ошол кагаздарды алганда эле расмий түрдө аны биз ККМБга бүт оригиналдарын кагазды расмий түрдө бергенбиз. Бул бизде катталган. Толугу менен ККМБга жөнөтүп, Абдилкеңешке жөнөтүп, ошол катта биз көрсөткөнбүз урматтуу ГКМБнын төрагасы, ушундай маалыматты журналисттик иликтөөнүн негизинде ушундай кагаздар келиптир. Ушул кагаздарды дагы алып, укуктук баа берүүңүздөрдү суранабыз деп берген болчубуз. Ал документтердин оригиналдары берилген, бирок копиялары бизде сакталып калган КТРде. Ошону бергенбиз. КТР өзү юридикалык жактан эч кандай запрос жөнөткөн эмес. Мен эч кандай жеке өзүм дагы запрос жөнөткөн эмесмин. Сизге суроо ГКМБнын жетекчисине. Ушул документтер сиздерге берилиптирби ошол? КТРКда. Бизге айрым документтер келген экен. Биз аны копиялар, аны башкы прокуратурага өткөрүп бергенбиз өз убагында. Азыр айтып атпайбы, биз оригиналдарды бердик. Копияны калтырдык деп. Негизгиси эмес, негизги документти мен көргөн жокмун. Адвокаттардын Кроновдо баштын. Адвокаттардын бир документтери болчу. Адвокаттардын бекитилген документтери болчу, бирок негизги документтерди мен көргөн жокмун. Мындай косвенный документтер. Мен айткым келет да, ушул кезде далил катары КТРден. Мына далил катары болду, абдан катуу берилген ушул маалыматтар. Азыркы акыркы күндөрү далилин бере алды, расмий түрдө келген жок деп абдан жакшы сюжеттер берип атасыңар. Эми уят да, кичине акыйкат болуш керек да. Мен генеральный прокуратурадан мындай сунуш катары. Ушул боюнча баары жок иликтөө жасагыла. Ошол журналисттер берип атат, азыр оригиналды берди деп атат, копиясын калтырдык деп атышат. Сиздерге генеральный прокуратурага бердик деп атышат. Бул жерде кичине келишпестиктер болуп атат сөздө. Ошого сиздер иликтөө жасап, укуктук бааны бергиле. Кандай баа бересиңер мен билбейм, бирок ийне жийине чейин. Анткени мына биз илгери депутат боло электе матрешка гейт деген угуп жүргөнбүз. Ошондо дагы уят болгон. Эми болду да, токтото элек да бул уят нерсени. Бул биз мындай мамлекеттик орган туура, таза. 10 секунд кошуп бергиле. Ошондуктан мен сиздерден суранат элем, генеральный прокуратура. Сиздер азыр мыйзамдуулукту надзор жасайсыңар, мыйзамдын баарын. Ушуну иликтеп бааны бергиле. Рахмат.